эй ә, алланың елшісі пайғамбарымызға келіп сұранып атат да алла тааладан сұрап берші маға, маға бір байлық берсін. Байлық берсін. дегенде әлейхи сал, әлейхи асалам, Я мин аз да болсын аз да болсо ошонун шүгүрүн келтирген саға жакшыраак алың жетпей кала турган нерсени сурагандан көрөк деп пайгамбарыбыз алдын ала сезип айтып Андан көрек шо аз шүгір келтіріп байып, жасап байып, ешінде қылып байып, тірсілейін өткөріп, ибадаттан қалбай, иманыңды бекем, қарап қойып жүрер бейсін деген маңид айтады. Дегенде, «Вақала, вәлләзі бағасака біл хақи, ләйін разақан иллах мәлін, ла ұғтиянна күлләзі хаққын хаққаху». Мен құдайға ант бәремін, егер сени жөнөткөн пайгамбарга сени пайгамбар кылып жөнөткөн затка деп атпайбы мунун мааниси мен кудайга ант берем эгерде кудай таала мага байлык бере турган болсо ал байлыкты албетте өзүнүн тиешелүү жерине беремин албетте береми деп убада бериирет ошенткенде пайгамбар мухаммад алейхи ошентип бул саалаба аттуу инсан пайгамбарыбыздан болбой бата тилеп алат ушул бизге мага кудай таалам байлык берсинчи деп анан пайгамбарыбыз колун көтөрүп бата кылат ушул пендеңе бир байлык бер деп анан ошентип бул кой менен башталат иши ошентип койлору баягындай кимейл кумурскалар болот го уюкта уюган же болбосо быжыраган бир курттар болот майда чүйдө талааларда ошондой курттар быжырагандай кумурскалар быжырагандай ушундай курт кумурскала быжырап жүрөт го ошондой быжырагандай мунун койлору ушунчалык быжырап аябай көбөйдү чоң бир кокту бар эле ошол коктуга да батпай калды дейт ушунчалык көбөйүп ошончолук көбөйгөндөн кийин койлор менен алектенип калат алектенип жүрө берет жүрө берет ақыры эмне болот жума намаздан жамааттан айрыла баштайт бірінші беш мал жамаат менен намаз оқып турсу эле да жамаатка келбей э калат жамаатка келбей калган аз келгенсип жума намазға да келмей қалады себебі қойды қарайын десе жамааты қалып атады жума намазы қалып атады барбай коеюн десе кою жок болуп кетиши мүмкүн мына ошондуктан ушунчалык дүнүйөгө берилип кетет эми анын деле шартын тапса болот болгону эмне болот бул дүйүнөгө аябай берилип баягы коюнун корголун деп қалған учур болот бирок дагы бир айта кетиш керек біз ата бабалар сөз байлыққа жок мындай дегенде туура емес болып қалады біздің ата бабаларда сонун малдын тезегин сонун кылып айтат экен ошолордун бири мисалы койдукун коргол дейт экен уйдукун жампа дейт экен уйдун жампасын алып койдуңбу деп ушунчалык кыргыздар айландырып мындай адамга жийиркеничтүү нерсе айтылып калбаш үчүн ушинтип эмне кылган Ө, қолданып келген қойдың корголу деп салып қойдың корголу алтын көрініп ушунчалык койго қойға беріліп биздин біздің бир аксакалдар айтып койчу ғой го эй аны кой деп коет қой эптесең қара ептей албасаң қой аны караба ал жамгыр жаап атабы жаңбыр жааган жоқ жаабаса күн ыссык болып атабы айырмасы жоқ сөз түрдө эмне кыласың мал менен алектенип көп нәрседен қалып калышы мүмкін дегендей ошентсе дагы кой багуу болбойт деген маани чыгып калбаш керек қойды багыш керек бирок ошол эле учурда ибадатта калбаш керек себеби мурунку темабызды айтқанбыз қандай ғана пайғамбарлар жөнөтүлбөсүн баардыгы қойшылық кесипти арқаласқан деп пайғамбар мухаммад алейхисалам эмне кылган хадисте келтирген анан ошентип пайғамбар мухаммад алейхисалам мне колот салыкчыларды жөнөтөт ал салыкчылар жөнөткөндө экөөнү жөнөтөт баратканда елдің баары кадимкидей зекеттерін береді үшүрлөрүн береді ошолордун барын берип берип келгенде анан жанагыга келет угат салса ал жерге бара элек болот анан пайгамбарыбызга келип айтат баягы саалаба жумага да келбей калыптыр жамаатка да келбейт экен жумага да келбейт экен бирок койлор аябай көбөйүптүр дегенде пайгамбар эмне дейт яо оңбогур дептир да бул аябай берилип кеткен турбайбы депчи ошентсе дагы пайгамбарыбыз бір райымға, Алланың ырайымына илинип қалсын. алла тааланын ә... алла тағаладан ә... келе турган берекеге жетишип қалсын деген ниетте эмне кылат пайгамбарыбыз мухаммед алейхиалам эки мусадика эки салыкчыны жөнөтөт эки салыкчыны жөнөткөндө эмне үчүн жөнөтөт хи садақат, жанагы салықтарды топтоп алыш үшін. ошентип тарапқа тарапка жөнөтөт жана сала аттуу кишиге Ал жаға барып жолдағы кішілердің салықтарын барын чоғылтып келіп, анын «Ва марра би сағалаба ас-садақа». Ошын жанағы сағалабаны жанына келіп, екі салықсы келіп сұрайды. Баяғы қойл орындың зекетін бербейсін мүдіп. Ба қырқ қойдан 120-ға сен берілі қой да, 120-ден 200-ге чейін екелі қой. 201-ден 399-ға чейін үш қой, кейін әр 100 қой қошылған сайын бірден қой қошыл көтеуреді. 300 жүздөн үч жүз токсон тогузга чейин үч кой төрт жүздөн төрт жүз токсон тогузга чейин төрт кой ошентип миң кой боло турган болсо миң койго канча бересиз он кой бересиз жүз миң боло турган жүз қой ошентип кете береді қысқасы ар бир миң койго он кой миң он кете эсептер ошол сыяктуу келип эсебин чыгарып бизге зекетиңди бер биз пайгамбарыбыздан жөнөтүлгөн салыкчыларбыз дегенде وأقرأه الكتاب الذي فيه الفرائض على كونه بقى لما جاء سعلا بقى تيجي إيك سيل قرآن داق دليل ده جو أخبرة ندب ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من لنا فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقون إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب الصدق <سؤال> الله <سؤال> العظيم <سؤال> وشنتب وشو الآيات بار نخبرت والآيات تنبار من ديورت إذا الله تعالى من الوضع لسه باشنا بسعلا بوضع لسه بدولة بيغمار فلو Егер эгерде алла таала маған байлықты бере тұрған болса, сөз түрдө мен зекетин берип турат элем өзінің тиешелүү жерлеріне берип турат элем деп убада берген Осы себептен не қылды? ушул аятты алла таала өзү ырыскысын бере турган болсо сөзсүз түрдө садакасын берет элем сали жүргөн түз жүрген инсандардан жарамды инсандардан болот элек деп айтышат качан алла таала аларга байлыкты берген кезде ичи таарлык кылып бул буйруктан моюн сунгусу келбей жүз үйрүшөт анан ошентип жүз үйрө турган болсо алла таал эмне кылат эки жүздүүлүк мөөрдү басып коет дагы эч качан кайрымдуулук кылгысы келбей калат деп ошондуктан кайрымдуулукту ар ким жасай бербейт экен алла таала жүрөгүн ачып дүйіп, койсо ал адам өзү дагы аракет кылсадеген аят барго алла таала коомду өзгертпейді ал коом өздері өзгеруге аракет қылмайынша деп ошон үчүн өзгөрүүгө адам өзү аракет кылыш керек башка аяттарда келет мусулман бол депчибесүрөсүндө келет алла таала бейиштин жолун жана тозоктун жолун сунуштап койду каалаганыңы тандап ал деп мажбурлап эч качан алла таала сен тозокко түшөсүң сен бейишке киресиң дебейт ар бир пендеге кудай таала эмне берген ыктыяр жана эрк берген мына ошол сыяктуу адамдар не болот өздөрү катып калат экен дагы ичи таарлык кылып катып кала турган болсо бүттү алла таала менен мөрді басып коет деп ошондуктан кайрымдуулук жасап аткан бүгүнкү күндө дос тамырлар агалар инилер телтеңтутар айылдаштар жердештер кыскасы кыргызстандын жарандары эмне кылып атат колунан келишинче кайрымдуулуктарын жасап атышат мына өткөндө да бишкек шаарында дагы ар кайсы навайканалар менен нан жапқан жерлер менен сүйлөшүшүп жей турган наны калбай калган болсо ошондой муктаж болгон үй бүлөлөр келип нандан алып кетип турушсун деп нан жаап аткан ә, ага ини туугандар алар өздөрү дагы жанынан ушундай учурда ә, нан ә, сатып акча таппай эле кое берчү анча мынчасына кайылбыз эң негизгиси отун суунун пайдасы чыкса болду калганын бекер таратайын деп алар дагы нандарын таратып атышты жана башка бүгүнкү күндө баштык 1000 сомдук баштыгы 2000 миң 3000 сомдық, әр сомдук қолынан келген кайрымдуулуктарын жасап атышат ошондо дагы жөн турбай кээ бирө эмне кылып атат карасаң мактаныш үчүн таратып атат анан мындай деп эң негизгиси эмне кылыш керек такыбалыкты мына ичке сактап қалған ишти жасай бериш керек ал боюнча дагы садака темасында айтабыз садаканы жарыя бериш керекпи же купуя керек пе, ешкімге көрсетпей көрсөтпөй керек пе, же башкаларды да жан дүйнөсүн башкалардын да жан дүйнөсүн ойготуу максатында бериш керекпи ал боюнча кудайым буюрса мына окуяларды айтып бүткөндөн кийин улантабыз буюрса мына ушинтип аятты айтып бергенден кийин эмне дейт аны айтып муну айтып шылтоолоп бербей коет эмнеге анткени ал негизи зекеттен бул ыктыярдуу түрдө да эми бериш керек бирок мен мээнет кылып атам да андай мындай деп кыскасы ар демкени шылтоолоп эмне кылды бербей койду ошентип анан кийин ә... алла таала мага буйрук берди дейт эмне деп буйрук берди жана с садакасын кийин эсине келет жана зекетиңди бер десе бербей койду да бербей койгондон кийин мобул аяттарды айтты ушул аяттарды окуп берип дагы эскертишти жана эки салыкчы эскерткенден кийин жанагы эсине келип баары бир пайгамбарыбыздын жанында жүргөн да уялып анан зекетін көтеріп келет пайғамбарымызға пайғамбарымыз мындай деп жооп берет құдай таала мені тыюу салды маған тыюу салды сенің зекетіңді алба деп дейт сенин алуға алла таала маға тыюу салды зекетіңді қабыл ала албайм эми дейді жегенде карабайсызбыбашына топуракты мынтип төгіп айласы кетип ден дароо болуп отуруп калат ушул жерден ошол үшін баягы сөз ушундан қалған да берген март емес алған март деп кээде ушул элибизде журтубузда ушу кедейлердин дуасы менен карапайым мелдің, адилеттүү падышалардын адилеттүүлүгү менен ә, аділетті, мамлекет эмне болот экен мамлекет эл эл жердин бетинде Байлардың жакшы болуп турат экен байлардын кайрымдуулугу менен кедейлердин колун көтөрүп жасаган бата тилектери менен ушинтип жашоо уланып турат экен ошентип Бұл неге мындай болуп білесің бе? Бі? эй саалаба башында мен сага эки салыкчыны жөнөттүм жөнөтүп турп ошондо зекетиңди бер деп айтканымда сен моюн сунбай койдуң эми кабыл ала албайбыз дейт дегенде ошентип пайгамбарыбыз мухаммад алейхисалам не болот дүйнөдөн өткөндөн кийин бул киши көп жашайт да абу бакир рози анхуга келет абу бакир роаху да уккан кабардар бул киши дагы пайгамбарыбыз кабыл албаган зекетиңди мен да кабыл ала албайм дей мен да кабыл ала албайм ошентип кийин умар роия анху халиф болуп турганда умар родах барат умар ро мен да кабыл ала албайм дейт ошентип усман роиу анхуга барат зекетимди кабыл алып койчу деп ал киши да кабыл албай коет ошентип усман рохуун заманында зекетин да бербегендиктен малына ылаң жугуп кырсык апаат келип малы да жок болот өзүнүн жашоосунун аягы дагы эмне болот ашмалтайы шығып, талқаны чыгып Беріп турсак жаныбызга да жакшы алган адамдар да бата тилек кылат сөз түрдө эле мондай кооз кооз менен бата алу шарт эмес эң негизгиси алла тааланын ыраазылыгы үчүн апарып барып зекетиңизди бердиңизби болду ошондон нары ә, жашооңузду уланта бериңиз эң негизги кудай үчүн бердим десеңиз ал кабыл алган болсо бата кетти болду бүттү анткени анас ранкуга дагы бирөөлөр дайыма бата алчу экен бирөө бир киши барып анан дайым эле котормосу о жаратқан алла бул дүйнөнүн жакшылыгын бер акыреттин жакшылыгын бер тозок отунан бизди сактай көр деген аят да ушул аятты айтып эле дайыма эле бата кылып койчу экен кыска эле анан бир күнү анан суранат экен да андай себеп менен ар кандай шылтоолор менен ар кайсы күндөрү келип мен сизден бата алып отурдум дайыма эле ушул батаны айтабыз кыска эле айтып коебуз бир узунураак бата берсеңиз жакшы болот эле деп бирөө сурайт ошенткенде анас роила анху сонун жооп берет улгайып калган кези болот сен кызык экенсиң дейт мунун маанисин сен ой жүгүртпөйсүңбү о жараткан алла бул дүйнөнүн жакшылыгын бул дүйнөнүн бактылуугун бер деп сурап атасың бул дүйнөнүн жакшылыгын бактылуулугуну сага берип койсо акыреттин жакшылыгы бул бейиш ана сені тозок отынан сақтап қойса мұндан басқа сага дагы не керек деп жооп берген екен анан ии түшүндүм деген екен. бірақ ушуну тавсирчилердин көбү не деп дүниенің жақсылығы дүйнөнүн жакшылыгы салиха мыкты аял деп демек бактылуулуктун башаты мықты аялдан башталат бактысыздыктын башаты да бул ә, начар аялдан басталады анткени сізге киім кечеңизди карабай коюшу келген кетген конокторуңузду карабай мүмкін тәрбиесі тарбиясы болған болгон ә, деңгээли төмөн мажүрө балдарды тарбиялап өстүрүп коюшу мүмкүн айткан дегендериңиз ордуна чыкпай турган балдарды өстүрүп коюшу мүмкүн бүт баары ушул эмне болот аялга тиешелүү болот экен ошон үчүн алла таала куранда эмне аял заты эгин себилген эгин талаа сымал деп эгин талаа кандай сапаттуу болсо жакшы түшүм алынгандай аял киши мыкты болсо жакшы балдар тарбияланып өсөт деген ошол эле учурда багбан же болбосо дыйкан ал эгин талаага эмне кылат кам көрөт убагында сугарат сырттан бирөөлөр таш ыргытайын эч качан эмне болбойт макул болбойт бол бол бол, ташты тескерисине ичиндеги таштар алып отурат бул деген сөз аялдын кандай гана кемчиликтери жаман жактары болбосун аларды мактап отуруп тарбиялап өстүрүп алат экен тарбиялап өзүнө тартып алат экен анткени кыргызда эмне дейт келин келгенде эмес кемегеге жеткенде сындалат деп бул деген сөз казан аяк оокат бүт колуна Тип е болғанда балдарын өстүрүп уядан учура баштағанда жақсы эне экен карачы илимдүү билимдүү адеп ахлактуу ел баға тұрған балдарды өстүрүптүр деп тескерисинче ууру алдар көсөр әр бірін басын бір шапка бас кийимин бирине кийгизген куу начар бала шығып кала тұрған болса не кылат аны алат елдер не эмне сөз қылып баштайт экен қарасаң тәрбиесі начар начар эне деп балдарын балдарына жақсы да тарбия адеп ахлакты да үйрөтпөптүр бүт балдары героз ууру жана деген сөздер айтылып калышы мүмкүн экен ошондуктан ұзға илім билим тәлім тарбия берелі, турмушка чыққанға жейін. а турмушка чыккандан кийин кеч болуп калат турмушка чыккандан кийин барып бар маектешип баарлашып өзгөчө ата муну айтып берчи тигини айтып берчи дейт ошондо баянын баянын бар ошолор жөнүндө seriya seriya qalıb bölük bölük qulaq etib verdirsək balalarımızın tərbiyəsi uqum sonu ola biləcək